Кече күнү 1 миллион долларга мынакей Адыл деген агабыз Фаворитке баа берди. 2 күн соода болуптур. Мына агабыз жаныбызда турат дагы деле. Казакстандан келген коноктор да күбө, биз дагы күбөбүз. Аким акебиз бербептир. Ушунча соодалашып, сүйлөшүп, 2 сутка соода жүрдү. Анан Адыл байкеге дагы эми кочкорду сатпаган эмемди, шартымды түшүндүрдүм. Эми биз дагы бир аз иштейли, эми мындай кочкор каждый эле короого, каждый эле кишиге попал боло бербейт экен. Эми Кудай Таалам ушундай бир жакшы нерсе берип коюптур бизгечи. Баягы Аллага шүгүр. Анан Адыл байкеге ошо кочкорду миллион доллар берди. Мына киши турат, монча күбө турат бу жердечи, эми мына монча киши күбө. Эми ушунча кишинин жанына биз алдабастырбыз эми. Анан ушул козуну 200 000 долларга алып кетти. Бул өзү мен Фаворит 2да, бул негизичи. Бул Журкандын братишкасы по матери. Кулак 20, бул фавориттикин мен оюмча калтыратып койдойм. Анан горбоносторун, эми козунун өзүнүн структурасы өзү эле көрүнүп туруш керек. Бул 1 айлык козу, 1 ай 2 күн, 1 ай 3 күн болду. Анан байке, сизге да берекесин берсин, Адыл байке, сиз дагы мына жаңы баштоочу болуп, шыр эле мыктыдан баштайын деп чечтиңиз, байке. Анан соодабыз бышып, ошол 200 000 долларга токтолдук. Сизге берекесин берсин, жакшы короолордон болуп берсин, байке. Ийгилик сизге. Агабыз өзү баягы публичный адам болбогондуктан, камерага, коом алдына чыкпай эле коеюн деди. Ошондуктан мынакей могул жерде Берекесин берсин. эл журт күбө. Мынакей, машалла, кут болсун.